Ассалому алейкум, урматтуу Москва жергесинде эмгектенип жүргөн агаларым, инилерим, саламатсыздарбы? Бүгүн 5-май 2024-жыл. Буюрса, бүгүн Пролетарскаядагы окуу жайда 7ден кийин ошол өзүбүздүн Чубак устаз, Абдышүкүр устаздардын шагирттери Москвада жүрөт учурда, ошол сабак болот, бекер сабак. Келип отуруп, сабак угуп кетсеңиздер болот, окуу жайда болот. Кирүү акысыз, группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Мындан ары, буюрса, суббота күндөрү 7ден кийин аялдарга сабак болот, анан воскресенье күнү 7ден кийин эркектерге сабак болот. Ар бир группаларга жөнөтүп коюңуздар. Өзүнө дем салдырам, нике кыйдырам, дагы башка башка маселелер боюнча дагы негизи кайрылсаңыздар дагы боло берет. Мындай айтканда, эми Москвада жүргөндө пайдаланып калалык бул агайлардан. Дагы номерлерин коюп койдум, адрестерин жазып койдум. Көрүшкөнчө, мен аны ошол жака.